Kaldırdı, tuvalet ettiler. Bitti. Dönüve sokul kalaylıve. Mamlekette Kulbayev degen mafya bolboy. Утверждаю, не имею никакого авторитета. Я отказываюсь от воровской идеи. Ты сандай криминалов став сунжок. Челегин! 2023 жылы өткөн жылдын октябрь айында жапырт кармалган саясатчы активисттердин соттук иштери менен башталды. Кыргыз-өзбек чек арасындагы Кемпироват суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жаткандыгына каршы пикирин ачык билдирген 27 адам кармалган. Бир топ нааразычылык акциялардан кайрылуулардын арты менен айрым айыпталуучулар үй камагына жаз менен чыга баштады. Я думаю, всему свое время. Сейчас, я думаю, надо от каких-то комментариев воздержаться, следствие. Продолжается. Ал эми кармалган 6 аялдын эң акыркысы болуп, укук коргоочу Рита Карасартованын үй камагына чыгарылышы бир топ талкуу жаратты. Мындай чечимге макул эмесбиз, баары эле боштондукту каалайт, бирок бул деген эркиндик үчүн күрөшүү, анткени себеби биз деген конституцияда болгон бирикүү укугубузду ачык өзүбүздүн пикирибизди айтуу, анан Кемпироват боюнча маалыматтарды мамлекеттик органдардан талап кылуу укуктарыбыз. Камактагы бүт аялдарды чыгарды, сиз эле калтырдыңыз. Жалпысынан учурда 16 адам түрдүү жагдайларда үй камагына чыкса, 11 адам тергөө абагында отурат. Алардын камакта калуу мөөнөтүн 1-май райондук соту тарабынан узартылып келет. Абактагылар утуру-тур бийликке кайрылуу жолдогону менен иштин тергелип жаткандыгына 1 жылдан ашып отурат. Ал эми президент Садыр Жапаровдун кемпироватчылар башкы өлкөлүк элчиден акча каражатын алышкандыгы тууралуу билдирүүсү айыпталуучулардын бир катар нааразычылыктарын жаратты. Бир да жерсиз жок, ошол жөнүндө сөз да жок. Ошол жерде тергөөчүлөр да кандай сөз берген бизге тергөөчүлөр да айткан ушундай эмелер бар деп эч кандай эме жок. Ошол үчүн мен айтып атпайм, дагы бир жолу кайталап коеюн. Бул жерде туура эмес маалымат берип, сиздер Кемпироват иши менен абакта жаткандардын иши бир жаңсыл боло электе, азыр бийликтин негизги оппозиционери болгон Жогорку Кеңештин депутаты, бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровдун кармалганы коомдо талкууга алынган окуялардын бири болду. Жашы жете элек баласы менен чогуу кармалган Мадумаровдун иши парламентте да бир катар талаштарды жаратты. Деген менен Жогорку Кеңештин депутаттары кесиптешин кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдугун берди. Маселе 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин дагы түшүнүксүз болуп элдерге айтып момдай кол коюп берген ушундай биздин жерди бөлөк мамлекетке өткөрүп, кайра арендага 1 долларга арендага алганбыз деген кеп ошол токтомго кол коюлган токтому мына Тажикстан мамлекети бүгүнкү күнү ошол токтомду көргөзүп, мына биздин жер бул. Бизден арендага алгансыңар деп айтып кеттик. Ошон үчүн өзү акталып, ошол следствияга ак болсо, актыгын көргөзүп, сот аркылуу чечип келсе мойнунан ошол жүк да түшөт, элдин астында акталып калат. Мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталган депутаттын иши сотто жашыруун каралууда. Отурумдарга саясатчынын жакындары, жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү, тарапташтары да киргизилбей келет. Биз туугандары ден соолугуна аябай кыжалаттабыз. Урматтуу деп айта берейин. Соттор адилеттүү деп биз силерге кайрылабыз, бирок кайрылган менен майнап чыкпай атса эмне кылышыбыз керек? Биз каяка барышыбыз керек? Ооруп аткан жеринен 10 күнгө лечение алдырбай туруп кайрып местасына алып барып жаткырып койдуңар. Бул деген итчилик. Соттор жооп берет дейт, ден соолугуна кантип жооп берет? Ден соолугу кеткенден кийин кантип жооп берет? Бүтүн Кыргызстандын лидеринин кармалышынан соң партиянын бир топ мүчөлөрү, алсак пенсионерден тарта жаш партия мүчөлөрүнө чейин суракка алынып, айрымдары абакка да алынып чыкты. Бүтүн Кыргызстанды чаап сүндүрүп жок кыла албайсыңар деп башында айттым мен. Кечээ Мирлан Нураевди алып кирдиңер, бир жылга кесдиңер. Адамдын өмүрү силерге, сиз канча келем үстүн өмүрүбү? Белгилей кетсек, Мадумаров азыркы бийликти ачык сындап келген депутаттардын бири болчу. Жыйын учурунда ал өкмөт мүчөлөрүн кескин сынга алгандан улам бир топ пикир келишпестиктер да болгон болчу. Кандай маселе болбосун, биз комитеттердин жыйынында карайбыз деп
Ошол комитеттин жыйынына сиз катышпайсызбы барып? Өзүңүз сурабайсызбы? Ошол жерде сүйлөбөйсүзбү? Сиз өзүңүз комитеттердин жыйындарына такыр катышпайсыз дагы, эл аралык комитеттен башка өзүңүз күч болгон. Анан келип туруп ушул жерден дайыма чыгып ушул акылдуу сөздөрүңүздү айтасыз, Адакан Гүсөнбаевич. Эми андай болбойт дейм, сиз айтсаңыз эле жараша беребү? Суроого эмес, мен биринчи болуп кол көтөрбөдүмбү? Раз ушундай болуп чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз албетте. 2 минут. Ошондон азыраак сүйлөшө элек, тилим бар да эле сүйлөй бербестен. Жооп беребиз бардыгына. Жакшы, рахмат. Колумду кезебегин, колуң сындырып коём. Колуңду сындырып коём. Биринчиден, экинчиден. Жакшы, мына өткөндө урматтуу депутаттар тигим эме бербей, согласие бербей камалбай калдым. Эгер мен ген прокурор болгондо давно камалат болчу. Сиз сактаңыздар. Камча кылыш. Ишөнү поздно. Адакан Гүсөнбаевич, мен төлөйлбайм. Кабинет министров төлөйт. Өзүнүн алына жараша. Өзүнүн экономикасына жараша. Бүт дүйнө жүзү ошондой. Прожиточный минимум жыл сайын өзгөрүп турат. Ал жерде төлө деп турат, бүттү. Анын түшүнүштүн кажети жок. Төлөбөсө көлөйлүбүм. А? Төлөбөсө көлүп калайлыбым. Төлөй албасаңар иштей албайбыз дегиле да. Бийлик өкүлдөрүнө сын пикирин айтып, жалпы жыйында УКМК төрагасы менен кайым айтыша кеткен депутат Өмүрбек Бакиров быйыл депутаттык мандатынан ажырады. Ал шайланып келген номер 4-чү Көк Жар шайлоо округу боюнча шайлоонун жыйынтыгы дээрлик 2 жылдан кийин жокко чыгарылды. Анын ордуна аталган шайлоодо Бакировтон кийинки орунду ээлеген Равшанбек Рыспаев келди. Сиз айтылган сөздү аткара турган сиз ким экенсиз? Жазып бериңиз. Жазып бериңиз арыз. Мен депутат. Депутат экениңизди билем сизди. Кандай депутат экениңизди да билем. Кантип шайланганыңызды да билем. Кандай депутат экениңизди? Вот көрөсү жакында. Айтышпаңыздар, айтышпаңыздар. Үч микрофон. Урматтуу Камча Кыдыршаевич, биз сизди сыйлайбыз. Бул жерде Бакиров боюнча же өмүр боюнча сөз кетип аткан жок. Бул жерде жер суу боюнча, кемпровод боюнча суу кетип атат, ратификация боюнча суу кетип атат. Мени пишырып жегиле колуңардан келсе. Мен өзүм жөнүндө сүйлөгөн жокмун. Мен эл шайлаган 11,5 000 эл. Бул жылы дагы 2 депутат диплом чырына байланыштуу мандатынан кол жоодо. Фархат Исмаилов менен Фархотбек Алимжанов мындай чечимге макул эместиктерин, дипломду мыйзамдуу жол менен алышкандыгын айтып келишет. Мындай айтканда айтып өрүбүз. Тажадым десем ам тургула, мен ошого кол койдум. Кудай турат, мен окуганмын. Ошо госэкзаминдер деп түрмө жазып койду. Госэкзаминдер мен катышкам. Эми мен заочно окугам. Себеби мүмкүнчүлүк мен бир уулмун. Атам өткөндөн кийин мен эми менин саясатымда өзү жашообузда. Бешиктен кабырга чейин илим издө дегендечи. Мен аспирантурага даже тапшыруу ниетим бар эле. Мына маселе бүтсө, окууну мен ойлойм. Кабырга чейин биз окушубуз керек. Ал эми дагы бир депутат Жаныбек Абиров эс алуучу жайда болгон мушташтан улам мандатынан ажырады. Абиров коомдогу бир катар сын кептерден улам мандатын тапшырып берүүгө аргасыз болгон. Жогорку кеңеште бош калган мандат үчүн бир эмес 2 жолу шайлоо өтүп, алар чыр чатак, камоолор, сурактар менен коштолду. Акыры мандат саясатчы экс-депутат Карганбек Самаковдун уулу Кубанычбек Самаковко тийди. Коомчулук саясий окуялар менен кызуу алек болуп жатканда, учурда Кыргызстандагы Крим дүйнөнүн анабашы аталган Камчы Көлбаевдин УКМКнын атайын операциясы маалында жок кылынышы негизги темага айланды. Ал уюшкан кылмыштуу топтун дагы бир мүчөсү Дөө Чыңгыз Кайман аты менен таанылган Чыңгыз Жумагуловдун өлүмүнө тиешеси бар экендиги маалымдалды. УКМК Крим төөлдүн асман чапчыган байлыгын башкылып ачыктап, Көлбаевди жана анын кылмыштуу тобун каржылаган деп бир топ белгилүү ишкерлерди кармады. Мындан тышкары Көлбаевга катыштыгы бар делип, бажынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовдун аты аталды. Алар менен байланышы бар делген мамлекеттик кызматкерлердин жоон тобу иштен айдалгандыгы маалым болду. Бир дагы уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү депутат, айыл өкмөттүн кызматкери, райондук, облустук министрликтердин кызматкерлери болбош керек. Аларды аныктоо, аларды ачык алып чыгуу жана алардын жасаган кылмыштары боюнча жоопко тартуу биздин түздөн-түз милдетибиз.
Мынан ары мамлекетте Көлбаев деген мафия болбой. Мынан ары мамлекетте Раим Матраимов деген мафия болбой. Раим Матраимов мынан ары мамлекетте жүрө турган болсо, кичинекей гана бир Матиз машинел минип алып жүрүш керек. Крим төбөл атыккан Көлбаевтин өлүмүнөн кийин өлкөдө бир топ жашырылган иштердин бет ачылгандай болду. Алсак маркум Рысбек Ахматбаевдин тууганы Кванышбек Коноевду атып кеткен деген шек менен 2 киши кармалгандыгы маалымдалып, кылмышты Көлбаевдин кылмыштуу тобунун мүчөсү жасагандыгы айтылды. Ал эми кылмыш дүйнөсүнүн анамашы аталып, ошол жылдары саясатка чейин аралашкан Рысбек Ахматбаевдин өлүмүнө Көлбаев баш болгон дагы бир нече кылмыш дүйнөсүнүн өкүлдөрү айыпталды. Ал эми кылмыш дүйнөсүнүн өкүлдөрү биринин артынан бири бул жолдон баш тартышкандыгын жар салып, видео кайрылууларды жолдоп жатышты. Бул учурда эч кандай криминалдык статусу жок. Официально заявили, что отказались от воровского статуса. Крим дүйнө менен күрөш баштаган УКМКнын укугу интимдик кызмат көрсөткөн жайларга жетти. Бул негизги маселелердин бири болгон, бул мамлекетибиздеги жанагы притондорду. Ошол притондо кармаган адамдар боюнча, ошолорду жайылткандар боюнча, ошолордун услугасынан пайдалангандар боюнча чараларды колдонуу маселеси алдыга коюлган. Мына ошол маселелер дагы чечилип келе жатат. Бирок өтө оор чечилип атат. Ачык айтыш керек, оор чечилип атат. Деген менен интимдик кызмат көрсөткөн кыз келиндердин жүзүн жана жеке маалыматтарын ачык жарыяланышы коомдо сын менен коштолду. Бул паспорт эле эмес, бардык адамдын фамилия, имя, отчество деп коет, аты, башы, кебетеси, бардыгы бул персональный данный. Бизде бардык мыйзамда көрсөтүлүп турат. Башкы мыйзамдан баштап, как раз закон о защите персональных данных бар. Ошолун бардыгы бар да, кылбаш керек деген. Анан ушул биринчи мен интернеттен көргөндө эле мага аябай жаман кабыл алдым да. Анан ар бирин баягы ичин ачып, бул кандай кыз экен, бул кандай кыз экен деп мен караган жокмун. Анан кийин мен биринчи оюма келди. Бул туура эмес. Көлбаевдин өлтүрүлүшү биринин артынан бири кармалган ишкерлер, УКТ мүчөлөрүнүн кайрылуулары суу электе, коомчулуктун талкуу чордонуна түшкөн маселе тууну өзгөртүү демилгеси болду. Жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев менен депутат Улан Примов сунуштаган бул демилге коомчулук тарабынан катуу сынга алынды. Демилгечилердин жүйөсү азыркы желектин күн нурлары, күн карамага окшош. Ким күн карама деп аткан болсо, ошолор өздөрү күн карама. Өздөрү күн карама. Күн тийген жердин күкүгүнө айланып, күн тийген жердин күкүгүндөй жетим көпөлөктөй парванадай ар кайсы жерде айланып, ким эмне десе ошонун айдагына айдалып, байрагына байланып келгендер ошентип айта берет. Ал эми тууну өзгөртүүгө пикирин ачык айтып, нааразычылык акциясын уюштурам деген активист Автандил Жоробеков камакка алынды. Жазып турабызбы? Башкы көтөрмөгөн кыргыз болбойт деп жазып турабыз бул жерде. Активист кармалган соң Бишкектеги Горький атындагы паркта тынч жыйын өтүп, анда катышкандар желекти өзгөртүүгө каршы пикирлерин айтышты. Ал эми соц тармакта онлайн флешмобтор уланып, жөнөкөй жарандан тарта коомдук саясий ишмерлерден бери каршы пикирлерин айтып жатышты. Ал эми президент Садыр Жапаров 2-чи элдик курултайда тууну өзгөртүү демилгеси ага таандык экендигин жар салып, делегаттардын колдоп берүүсүн өтүндү. Эми мен борборду көчүрөм, бир шаар салам башка жака деп суранган жокмун. Эми ушул желекти оңдогонго мени бир колдоп берип эле койгулачы эми. Мен силердин суранычыңардын баарын колдоп атам. Суранбаган нерсеңерди колдоп берип атам. Эми мен бир суранычым ушул желекти оңдоп түздөөнө киргизип коелу. Оңдоп. Эч кандай өзгөрбөйт желек. Оңдотуу, түздөтүү гана кирилет да. Болду, желек ошол эле ойдон калат. Биз башка көк кылып аткан жокпуз, ак кылып аткан жокпуз. Борбону кичине оңдоо түзөө эле киргизип коет. Колдойсуздарбы? Рахмат. Чоң рахмат. Президенттин бул билдирүүсү эки ан жойдо турган депутаттардын тандоо кылуусуна көмөктөштөндөнөт. Мыйзам долбоору Жогорку кеңештин комитет жыйынына, андан соң удай эле жалпы жыйынга чыгарылып, шашылыш түрдө сүрөөгө алынып, каршы пикирлердин эч бири эске алынбастан 3 окууда колдоого алынды. Мына бул 3 чамгарак, урматтуу туугандар, кыргыздын боз үйүнүн
tündügü. Üç çamgaraktın üç başı эсептеп көрсөңөр 12 болот төртө. Бул 12 айды түшүндүрөт. 12 айды түшүндүрөт. Бул жерде турган үчөө 3 айдан 4 мезгилди түшүндүрөт туугандар. Мо 4 4 мезгилди түшүндүрөт. Дагы бир үч чамгарактын үчөө болгону кыргыздын уруусун байлаган ушуга. Оң канат, сол канат жана ичкиликти ушул үчөөнө байлабады беле. Унтуп калдык коюбуз. Же маңкурт болуп баратабыз. Жогорку кеңеш жактырып берген жаңы желекти айрым спортчулар да тааныбай тургандыгын айтып чыгышты. Эң биринчи мен 19 жашымда артымдагы желекти көтөрүп турдум. Эми азыркы күнгө чейин атактап, даңктап көтөрүп келдибиз. Келечектеги бойлорума дагы, беттештериме дагы мен ушул карабач кандай гана кооз желегибиз бар, мен ушул желек менен чыгам. Ал эми грек-рим күрөшү боюнча дүйнөнүн 2 жолку чемпиону Жоламан Шаршембеков желекти өзгөртүүгө каршы пикирин билдире коём деп УКМКнын төрагасы баш болгон бийлик өкүлдөрүнүн кысымына кабылды. Коомдогу бир топ нааразы каршы кептерге карабастан 22 декабрда президент Садыр Жапаров тууну өзгөртүү тууралуу мыйзам долбооруна кол койду. Узап бара жаткан жылдын дагы бир талкууга алынган окуясы өзүн жаңы кудаймын деп таанылган Арстан Алайдын кармалышы болду. Алгач дайынсыз жоголгондугу айтылып, жакындары арыз менен милицияга кайрылган Арстан Алайдын дайыны 2 күндөн кийин чыкты. Ал УКМК тарабынан кармалгандыгы жана диний кастыкты козутууга айыпталып жаткандыгы кабарланды. 2023 жыл коомчулукту дүрбөткөн, талаш жаратып, жарандарды эки жээкке бөлгөн, саясатчыларды кызыл чеке кылып кырылткан окуяларга бай болду. Ал эми өкмөттүн келечекке пландары зор. 2024 жылы өлкө бюджети көтөрүлүп, мамлекеттик тышкы карызды да жабууга кыйла каражат бөлүнөрү айтылды. Албетте, мунун баарына уакыт менен чогуу күбө болобуз. Ал эми биз өлкөбүздүн келечекке өнүгүү жолу түп-түз болуусун ниет кылып, эски жылды узатып жатабыз.